El duğayla, el duğayla. Eldik jeyi bul. Gelin sağa, mına jere gel. Mına çiyildap ketet. Kıska. Mına urman el jurt. Silerden usundup kaldayıp turganınızga biz şerdenip turabız. Eger de biz uşu jalanı referendum kılabız dep uaktı sozup turasak biyaktan biyaka gelgenge akçabız da jok. Turabı. Biz kantip barıp diyaka turup kündür tündür ошол жакта тигиле эшектер чечкенче биз неметпе калабыз сурап. Ошондуктан биздин жер үстү тигиз мына ушул жерден кабыл алып кеткиле ким иштейт иштей албайт дегенди да айтып койгула. Бирдеке чыга дайым эле келип өшүнтүп отурабыз талаа түстө келип туруп саргайып ар күндөн жалдырап кокуй бизге тийбегилечи деп. Эл деген эл болуш керек да эл деген бийликтин башы. Анан кийин убакытты кетирип берсек биз мына кырдын бычактын кырында турабыз. Баткендиктер арахмон нар толгонтуп да аткыла деп чыштаса эмне дейсиз? Ошого биздин дагы камнуубуз керек, өзүбүздүн согуштук немелерди такташыбыз керек. А мына эки доско ишенип койсок бизди ит кылат мына кече көрдүңөргө жалагы. Кече көрдүңөргө альфасын апарып алып туруп аттыр баштан туруп аман сактап турган биздин өрттөп туруп үйлөрүбүздүн баарын колуна кармап берди тажиктердин колуна. Ошентиңер келип атабы дагы анда. Рахмат. Рахмат. Кымбаттуу туугандар, кийинки сөз пикир айтуу үчүн кезекке келип калдык. Расмий маалыматы барлардан кенен убакыт сурагандардан менимче Исмаил Исаковичтен калды окшойт. Калгандарыбыз пикир айтабыз деп кезекке жазылгандар бар. Азыркы сөз Бекназаров Азимбек Анаркулович берилет. Белгилүү мамлекеттик коомдук ишмер. Келиңиз. Арыбагына урматтуу туугандар. Мен азыр менде мурда сүйлөгөн макен экен сөзүнө кичине мындай макул эмесмин дегенден баштайынчы. Өзгөндөн ылдый түшкөндө кайда өтөт экен деп бир 10 чакты кишиден сурадым. Бирөө да билбейт экен. Куршакка жакындаганда тууду көргөндө гана ушул жакка бурулдук. Анан каякта референдум? Мына депутат Дастан иним айтты. Мен эл тарабында болом деди. Мен суроо берем, кайсы эл тарабында болосуң? Анткени эртең бул жерде 3000 киши отурасың. Керек болсо 2-10 000 кишини чыгарып коет. Кайсы эл тарабында болосуң? Жергиликтүү эл тарабында болосуңбу же Бишкекте чогулган эл тарабында болосуңбу? Өзүм жөнүндө да айтып коеюн, айтып атпайм. Мен бийлик талашып келген жокмун, урматтуу өзгөндүктөр. Же тополон кылайын деп келген жокмун. А чек ара маселесин азабында эле айтарткан кишимин. И билем кандай чечилишин. Айтып атат талаш жерлерди өз бөлүп карайлы деп. Ай талаш жерлер жок, урматтуу кыргыздар. Каримов талаш жерин калтырбай эле тартып койгон мындай. Kimin aytasın şu yerde bizge kaltırgan talaş yeri bunu kiyin tartam dep gransiyası kaltırıp koygan dep kimin aytasın? Ungarstan'da aytıp talaş dep. Talaş yer emes. Al bizim yer. Kılımlardan beri bizim yer. Keşe Atambayev duvarında da bizim yer kaldı. Taşıyıp şu makineke Abıkeyip degenler 15. yılı kurultay kılıp алар басып алган Ungarstan'ды вертолет менен келип 4000 кыргызстан иштеп аткан жаранын алып кеткен Өзбекстанга. Курултай өткөрүп кербенде. Элден сурап, Каримовдон сурап, кирип болчу. Ай сен бизди Атамбаевке эрегишпе? Кыргыз элин ук. Бул кыргыздын жери. Эгерде биз силерди коргой албаса, 100 атча менен биз коргойбуз деп кайрылгандан Каримов вертолет менен аскерлерди алып кеткен. Ал биздин жер бүгүн деле. Кебин айлык бүтүн жер ал. Эч кандай талаш деген документ жок Ungarstan боюнча. И жанагы 18 000 алдык деген жерин ишенбесеңер барып туруп ошол жерге барып көргүлө. Ошол Кербен айылына барып туруп аэропортто жетиген деген жерден жаңы 56 гектар жер алса мага 500 сотук участкелерди арчасып көрсүнчү сөз местный элдер. Жок андай жер. Ал биздин жерлер бардыгы. Калимов никогда талаш жер калтырган эмес. Кем правотту алыш үчүн
Ataylap Kırgız'ın yeri mınogu yer Talaş dep bir taraftı zomat kılga bizge. Hani Talaş'ta hiç kim tanıgan emes. Parlamentteki, hükmetteki hiç kim. Yok onda ayak ben. Oşon için urbası tuğandar. Su verip geç. Çegara çatçu, çeçü, iki memleketin ortasında neyse. Tura, iki dost, men ekidim, batırınım, batırlık kıldı. Ayrıca kamçıyım, batırlığını görsettü. Açık aittı. Men kempravatı 4000 kaça gektardı, berdim özü yok sana dedi. Bu da batırlık. Korkboy turu aittı bunu, berdim dedi. A köp çoğundan o şunu berdim de aytalmaya gelgen. Elden suravay turu aittı, ba, uşul. Berdim uşunu de. A bro kurmatlı tuğandar, yerden yezi siler siler. Cergiliktü kegeçtin deputatları silerdin aybanlar teritoriye var mı? Kızıl Oktavir mi? Kuşap mı? Kızıl Oktavir'in kartası var. Ay hırmatlı cergiliktü kegeçtin deputatları. Karap görgüle karta vardı. Tik tep görgüle o şehirde. Kaçı teritoriye osparak edip. Ben kerbendiklerine ait vatam. Buna iki yerde Talaş aldık da vatam. Teritoriyon ardı, kartan ardı, görgüle çık kerben çağırdık kegeşi. Kaç aymanlar var. Kayerden Özbekistan silerge gran satınlara çıkarıp getip, buna bunu verdik de vayt hareket edip. Çok andaynırsa. Yomok. Hürmatlı tuğandar. Oşan için bunun çeçiğinin meselesi, yeleralık dengelde çeçilen. Biz ele biz isteyversek olmaydı. Ayakta da biz ele biz isteyen tövüldür var. Alar brok bizdin diplomatlarga karaganda 10 ise 100 ise dayardalgan diplomatlar. Bir Kırgız bir Özbekli aldığında sen diplomat bol olmayız ey Kırgızlar bu boyun kalalı da. Koğun satı alsak da aldanıp kalavuz. Uysasak da aldanıp kalavuz. Ana kanti böyle şu Şapkat Mırzıyıp şu bizdin iki dost kaldanıp kalsın. Beni sunuşun. Benim sunuşum, belki aytmadım başında. Biz buzukluklu kaldıp gelgen yokuz. Bir de memlekettik dengelde işti kılalı. Ali kol koyelek. Parlamentten ötelek. Sadır çaparıp kol koyelek. Mırzıyıp gelse kol koyalım da vatat. Buna makineke oturak biz Ungarto boyunca kerbende elde kurultaya ötkörgen de oşul kamçının gözünce. Buna edekemiz. Karibuk'a gayrıldık. Biz sincerge kos almadık. Bizim birlik korkuya almasa biz özümüz korkuyor bizde. Alan, o şol bile Ungarto kaldı, Kemperovat kalıp kalgan. 15% kalıp kaldı. Hadi bizdin yerleri var 15%'ten. Biz o şolda Karim'den surandık. Bu bizim el, bir tuğan elden yeri surava kıladı. Ben o şol tacribanı da ait atılayım. Bugün Özgün'de ötken, Kızıl Oktay'da ötken elde kurultaydın çeçimin bir kopyasını biz hoşol Şafkat Mirziyip kadar cöletişiyoruz gerek. Bizden cerge kol salma. Bu bizden cer. Kempirevat dem. Dokümente aldık turda da bardık turda mende burada aitkandar aitti. Bu bizden kadar cer. Cenab-ı 18 bin gektar da gende bizden cerleri. Ha kartlarını bunlar sızlala veren. Kalaganda kartlar sızlala. Bizim ne gizli ki dokümente Egemendülük katarı birbiri üstü tanıganda o onga çeyin oşa karta üstü kötürüp ırgamız. Oşal kartada Kemperovat Kırgızstan yeri. Ungarto Kırgızstan yeri. Buna oşal dökmen. 50. yılki 60. dökmenler bu çarbalık dökmenler Rumat Tugandar. Ekinci sunuştu şu yerden. Eki prezidentke. İsadır Nurgazoy çıkı cevap çıkarak. Siz Oktay rayında Şafkat Mırzıyıp kelatkanda kelgende kol koymağınız dep. Kayrılışımız gerek. Kol koymağınız dep. Andan giyin kol koyup koysa andan giyin ana cana parlamentin altında varan. Parlamentte buna hazır biz taptakır ile ümitü üzdüzü atarız. Men bırak ümitim var üzülgen yok. Keçe komitette 10 deputattan 6 deputat kana za verdi. 4'e karşı verdi. Bu 3'ten 2'ye emez. Bunday bir el ötpeydi. Eğer de biz Cakslav her bir deputat ben istesek sizlerin deputatlar var bu şehirde şaylangan. Başka deputatlar var.
Kokolop büfeke çakırgıla, oşo kol koyulguğa çey, ney? Kel mineka. Açasını ber mineka. Bol bol oşolarda kıskıla. Sen beke, özgönlük kulunu kadar gelmesin deputat emezsin. Başımda her bir deputatka yasas gerek hazır. Her bir deputat osul usul yerinde, kulunu usul yerinin adamı kendine çıkarışımız gerek. O sonunda biz üstündeki deputat çıkmayın. Ötmeyin bu. Bu daha bir variant. Üçüncü variant, buna tüylük yaşlar, tüyün tıbakı başka bir top yaşlar biz bir tutam. Hazır usul sizlerden kempirevat, batken, kumper boyunca çoğun noyavr ayında birliktin kurultayına karşı alternatif kurultay ötkörüldü odan. Taksiyeti basıyla verdi oyu odan. Buna oşol cerge bağırıp Bişkek'te, eğer de Bişkek'te hayattan yol vermese, canakı baytıktın böltegünde. Jalpı Kırgızstan'ın etinden biz o şeyde kat duruşumuz gerek. Buna oşolda biz yel bulavuz. Oşolda biz unut bulavuz. Oşolda bizge Şafkat Mırzıyım, tam beret, böyle Kırgızlar, kayttın buradan diye aytan. Antkeni, bizim çoğunlar ait otat hazır. Özbekistan'a mamilerini onu olsak, kevirleri ait otat. Alar küştüğü mamileket, alar mintip koyat, tigintip koyat. Çoğu kurba tutuğandar. Kıtay sese cep koyat dedikıl diyanında mayda mayda mamileketlerdi. Özünün Tayvan'ını aldırıp koyu oturmayı mı? Şey yazmayı hazır. Eğer el küştüğü olsa, el de duk olsa, hiçbir ton küştüğü berceva şey yazmayı bizi. İkincisi, Mırzayev. Mırzayev, al hiç kaçan Kırgız elinde kol salmayın. Al bizdikiler korkuyor tayin çıkarmadan. İlgeni üzen boş kalkır ötkende dağı tırdakın üsvali çöşetçi. Hey, Kıtay acıda cep koysam ne kalsın ardı. Ben hiç gerektim. Yok. Mırzayev andayga barmayın. Cana ayrım sayısatçılar korkuyor bunun tankası var bunun degen. Al bizdin elge, bizdin deputatlarga. Atayın bunu şey ne kılmadan. Akaldan bakla Mırzayev hiç vakta andayga barmayın. Kerek bolsa biz bekem tursak bizim yerimizge tiymeyip artta geçet. Rahmat. Jetigen ayıl boyunca sorup otu. Jetigen ayılında men az bir oşeki adam. Jergilikti kengeşin deputattarına aytam. Jetigen boyunca algan jerge kança bizim uçaskan albay jüret. Oşanı bölüp berçi deyip aytam. Anan oşanı da bilinip kalat alçın bu jalgan be. Her bir kengeşlik deputatlarına sözü aytatılayım. Suzaktağı başkalarına. Aldım degen yerge ağız çasıp kirgile. Maga uças sok ber. Maga yer ber, ülüş ber de. O sözde de benim hükümden kalbi çıkıp kılan. Al özü üstün yerlerine gelin. Rahmat çoğum. Hazırkı söz, sizler güpten ümit kılıp, adilet tüylükte hakikatta aytat, bizden eldik general dep. Bugün yenge teledeki sosyalık jeleler arkulu kayrılgandakı Azimbekan arkulu çaytkan Gavasay jana başka talaştırlar bul bizim jer bolçu degen pikirlerini aytıp jürgön. Ağabız, ağayıbız İsmail Isakovichke söz beriyoruz. Geliniz. Саламатсыңар урматтуу Кызыл Октябрь айылынын тургундары, курултайдын катышуучулары. Эгер де биз ушундай мамиле кылсак, биз өзүбүздү жоготобуз. Мына азыр Ош облусунун Ош облусунун жетекчиси келсе, ышкырып сөздүк бай койдуңар. Жаратылыш эмне менен кооз? Тарагы менен, уулу чөө менен, гүлдү чөө менен, пайдалуу чөп менен, ошо менен кооз. Анан ошо жетекчилердин сөзүн угуп чыдап койгонго жадабаса кантип маселе чечилет? Туура эмес да бул, урматтуу. Кандай ачуу болсо дагы, кандай жакпаса дагы, өзүбүздү сыйлабасак бул туура эмес да. Мен абдан мында, жо анда шайлаба койгула да.
Şaylığa gelgende başka, bu yerine gelgende başka. Bu bolboyt. Ben aksakal katarım sizlerge özümü koyma aytıp atam. Ekinci, oşol jigitibiz bar mı hazır? Hazır. Ekinci, oşol jigitibizdi özüne aytayın dedim ele. Al bizge taşırgı tuğa da kayda jürdüğün öyle de. Oşoğa bunu hakim oturabı, kanı hakim. Hakim anda aytı barsın. Kayakta jürdüğün öyle. Emne çeşpeysin ede. Biz o öz üçünün de çeşip jürgen biz. Oşoğa için turup durgan üç yerden. Bizden ne deputat biz mi? Ministrimiz mi? Premier ministrice, prezident biz bir çeşe durgan. Biz Katar'dağı silerde adam biz hazır. Oyuğuzdu gana analizde ayta durgan. Урматту эки тарап и бийлик тараптагы мына ушинтип отуруп түп түз жерден өзүбүзгө каршы кылып анан кийин ошонун кесепетин барыбыз жейбиз. Өзгөчө эл жейт. Революция болуп кыйналган, тонолгон, качкан, мигрант болгон. Мен бул жерде азыр насаат айтпайм. Өзүм өзгөчө сүйлөйүн деп келдим, эгер угайын десеңер. Çıdasanar. Söy degende bir taraptı boluş öte oğur. Eki taraptı ten bir de karas gerek. Oşanda tuğra çeşim kol alamız. Kembravat'tın tarıkına men toktuvayla koyayın. Bunun için kağız alıp çıktım. Söy degende göre mına üzerinde oturat. Azim Beganar Kuluş, Adakan Kimsen Bayviç, üçeviz. Bir deputat bolup biz menen Apsamat Basarovich agabız, bizdin ustaz, ustatıbız. Oşonun aldında, oşonun aytkandarın ugup jürgön üçöbüz bir komanda bolup. Oşo menen Usubaliyev aksakal. Alar süylögöndö daima jazып алчу элем. Ана мен туруп карачу элем. Неге ушун баарын билген адам жазат деп. Окуганда дагы жогору кеңеште Усубалиев аксакал ар бир запятойуна чейин окучу. Мен карап алып таң калчумун. Ушунча жетекчи болуп жүрүп башкарган адам ушуну карайт деп. Көрсө туура кылган экен. Эми акылга жетип атабыз. Себеп дегенде бир жерден туура кетип калсаң башкача түшүнүп калышыптым ал. Ошол үчүн мен да ката кетпейин деп анча мынча оюм жазып алдым. Эгер карап койсом капа болбойсуңар. Туурабы? Компроматтын тарыхына токтобойм мен. Аны менен силер жакшы билесиңер. Бирок ушу компроматтын маселесин иликтеген адам катары кээ бир фактылар жөнүндө кайталап койсом капа болбойсуңар. 65-чи жылы кеткени бул Ошол эле жылы, ошол эле 15-чи декабрда Өзбек Совет бийлиги биздин кеткен жердин ордун толуктоо жогоруча компенсациялоо үчүн 4127 гектар 8 жерден берген. 8. Азыркы Баткен областынан, азыркы Ош областынан, азыркы Жалал Абад областынан 8 жерден 300 гектардан 1000 гектарны ар түрлү кылып. Анын Аны мен айтпай ошентип, алар биздин 1604 гектардын ордун толуктаган эмес. Экинчи, мына акыл энем ошо жакшы менин жазгандарым окуган экен, 219 километрди салбай анын 70-ти алып коюшуп, 149 Бүргөндү массивине барганда биз элибизди жумуш менен камсыз элек. Ошо жерде эгин айдайт эле, үй салат эле, мигрант болбойт, кетпейт эле. Мен ошо жагына буруп коеюн, муну ошону аткарышкан жок. Андан башка, мынабы өзгөн районунан жана Кара Суу районунан эки жерден жерлер кеткен. Мен анын санын айтпай эле коеюн, өзгөндөн көбүрөөк Кара Суунан азыраак жер кеткен мынанын алдына. Ушулардын жердин астынан суу чыкпас үчүн алар жанакы коллектордук, дренаждык системаны сетти салыш керек эле. Салбай эмне болду кесепети? 7 айыл өкмөттүн аймактарын, айылдарын сууга басып, ошондо биз депутат эле аягын көрүп калдык. Ошондоку министр Абылов Мырза азыр айтты. Ошону кесепетин жоюп, ыйлап туруп айтты. Эй, мен жоюп жүргөн адаммын, Кара Сууга чейин жетти деп. Ошону кесепеттен биздин канчалаган адамдар ооруп, өздөрү кыйналды. Канчалагандар 800гө жакын турак жайлар мындай ным басып, жашоого мүмкүн болбой калып, Россияга мигрант болуп кетишти. Бул дагы болгон. Андан башка 30 километр салышы жолду. Эми ал жак өтүп кетти. Көпүрө салыш керек болсо Ясы суусуну дарыясынан ал тиякта калгандыктан ага биз көңүл бурган жокпуз.
Ошол жана кесепеттин тарткан айылдарда сен Кароо, Баштөбө, Төрткөл, Жылалды, Жаңарык жана Сабай. Бардыгы 5028 гектар жерди алды. Айыл чарба иштеткенге жарабай калды. Ошол учурда. Керектүү нерсени айтар керек. Кечеки. Андан башка азыр 4-үнчү биздин макулдугубуз, биздин макулдугубуз жок. Ошо келишимде макулдугубуз керек болчу. Мына дамбаны 2 метрге көтөрүлүптө да 7000 гектарды басып калып, ошо суу ошодон кеткен. Бул дагы чоң зыян учурады. Жыйынтыгында 1883 жылы биринчи кести салышты, кубаттуулугу 170 миллион, экинчиси 2006 жылы салып 500 миллион киловатт-саатка жетип, экономикасын көтөргөнгө жетишти. Биз жыйынтыгында, бардыгы жыйынтыгында эң аз дегенде 1,5 миллиард доллар зыян тарттык. Жыйынтыгында 7 миллиард 1 миллион суу, куп суу биздин эсебинен ала турган жана бүргөндүгү айта турган. Бир тыйын албай тияка кетти. Бүт экономикасын көтөргөнгө. Мына сүйлөшкөн душулардын баарын сүйлөшү керек болчу. Ошентип совет бийлиги учурунда ушундай чырмалашкан маселе ошо бойдон калып биз ушундай кемчиликке дуушар болдук. Эми урматтуу катышуучулар, кандай жолдор бар? Кантип чечсек болот? Мен ошо подробно мындай тагыраак токтоп кетейин, чыдап окуп койгулагын. Биринчи жол. Муну азыр айтышты. Бишкектен Талгарбеков деген жазып чыкты, азыр референдум деп. Туура. Референдум болсо бир киши каршы болбойт. Кайсы киши өзүнүн жерин бергенге добуш берет? Президенттин дагы колдойт. Тигисин деле колдойт. Бирок анын аткаруусу кандай болот? Ошону ойлонуп көр. Бөйлүкпү? Эки жолу бар аткарууга. Биринчи ошо любой келген бийлик ким ушул жерде отурса ошо бийликке келсе дагы биринчи дипломаттык жол менен чечиш керек. Айтат да баарын өткөрүп берген. Кесиң өткөрүп бер. Дамбадан чыккын. Туурабы? Биз өзүбүз көзөмөлдөйбүз суунун өйдөлдөй болушун. Ким чыгат? Аткарылбайт. Чыкпайт. Себеп дегенде ал жактан 2 миллиондон ашып калкын алар ошо биздин суу менен камсыз атпайбы? Ким барат? Барбайт. Демек бул дипломатик жол болбойт. Экинчи жол. Эгер дипломаттык жол болбосо, эмне кылыш керек? Күч колдонуш керек. Туурабы? Күч бул согуш. Биз согушабызбы? Бул керекпи бизге? Демек референдумдун акыркы түбү жыйынтык мында чыгарганга менин оюмча көзүм жетпейт. Экинчи жол. Мен көрүп турам. Экинчи жол. Себеп дегенде документтер бар. Берилген документтер бар. Алынган документтер бар. Эч бир эл аралык сот 2 миллион 3 миллион сотту суусуз калтырганга чечим чыгарып бербейт. Демек бул дагы мындай тупик жол. Бирок мындай сүйлөшүп кээ бир жерге уступкага барса болот да, бул узап мунун жолу дагы кыйын. Үчүнчү. Үчүнчү жол. Ушул бойдон калтыруу. Кимге керек? Мына баарыңар колдоп атасыңар. Келечекке муунга ташташ. Келечектеги балдар чеч. Биз эмнени уттурабыз, эмнени утабыз? Мен ошону айтып коеюн, силер чыдап окуп кулагын. Түүн. Туура. Биз бардыгыбыз жоопкерчиликтен качабыз. Келечектеги муунга таштайбыз сени чечкин деп. Баарыбыз жакшыбыз, баарыбыз баатырбыз, баарыбыз чечтик деп кубанып жүрө беребиз. Маселе чечилеби? Башында алар турса, сууну өздөрү каалагандай кылып жаап койсо, мынага чыкса согушабызбы? Жок, чечилип турат. Азыр
Bilmiyim. Oşonduktan, ulutursanlar, oşonduktan bu yolda dağı opırtaldı olup kurat. Sebe degen de, iki tarafta katlaştı mümkün. Biz burada ırmatıp koyuşu zıktımal degen oydaydı vatam. Andan başka yol. Törtüncü yol. Bu gepatitiski. Мен айткандай Шапкоев Мирза, Шафкат Мирза, Мирзоев Шафкат Мирза айтады, ой, мен кыргыздарды жакшы көрөм, урматтайм. Не кылсаңар ошо кылгыла, өзүңөр каалаганда колдонгула деп. Бул жол болот. Бирок ошого барабы? Мына өзүңөр айтып отурсуң, барбайт. Андан башка жол. Бүгүнкү бийлик айткан. Мен документ окуган жокмун. Бүгүнкү бийлик айткан. Мен бир нерсени белгилеп коеюн, урматтуу туугандар. Ошол былтыр 5 апрелде чоң статья жазып чыкканда каршы болуп, анда компромат кеткен. Кавасай жок болчу, башкалар жок болчу деп компромат Орто Токойда кеткен. Ошону булар окушуп, Орто Токойда калтырышыптыр. Кавасайды дейт, алдык дейт, тиги алдык дейт. Бүгүн ушулардын кырдаалдын ичинде карап көрсө мен айттым анда колдоого татып экен. Бирок документти көргөндөн кийин тагыраак айтайлык деп. Бул жерде Азимбек иним менен Мамбет Чунус иним экөө эки кача айтып койду, мен тактап коеюн. Кавасай боюнча биздин жогорку совет кыргыз советтик жогорку совети расмий документ менен өткөрүп берген. Бирок картада бирок ал жогорку Верховный Совет СССРда Верховный Совет СССРда бекитилбегендиктен биз айтып атабыз, эреже боюнча тияк бекитиш керек эле. Бул бекиткен эмес, алардыкы незаконный деп айтып атабыз. Алар картага салган, бизде жарымы бар. Ошондуктан бул ача пикир пайда болгон, муну чечиш керек. Ушуну түшүнүп коюш керек да. Акыркы жол, урматтуу туугандар, кандай жол? Бул ушу ойдон калтырып себеп эки гэс биз тарапка салынган сууну пайдаланып атат. 1.5 миллиарддан ашык жанакы зыян келтирди. Ошонун баарын эсептеп турбаш керек, урматтуу өзбек туугандар. Эң жакшысы жанакы Ташиевдин бир идеясы абдан туура, мен аны колдоймун. Биргелешип башкарып сууну себеп дегенде келечекте суу тартыш болот, келечекте суу жетпейт. Ана жанакы норманы алабыз деп туруп, биздин Сабай айыл өкмөтү суу жетпей калышып ыктымал. Ошондуктан биргелешип контролго ала турган адамдар керек. Мыйзам чегинде, келишим чегинде, ратифицированный документтин чегинде. Бүгүн андай жок. Ошондуктан акыркысында ошондой ишкананы түзүп, ушул айдан калтырып, эки кез иштей берсин. Мейлим силерге сууну биз мына жерде баспагы да кылып беребиз. Алар келип текшерип тургула. Себеп дегенде алар айтыш ыктымал да бизге жетпей атат, көбөйткүлө деп. Жок, мына келип карап көргүлө, бирге деп чогуу келип карап туруп, эң негизгиси анда силер маданияттан, ханабаттан, анан жанакы аксага кирген кайсыл мен уруксат турам. Жана аксыга кербенге кире турган жери бар кичинекей. 7 км, 11 км. Ошо жердин бардыгын бизге мына сокто кылып ачып бересиңер деген сүйлөө жүргүзсө, мен боюмча акыркы ошо сунуш мындай элге баары да жага тургандай болуп турат да, урматтуу туугандар. Укканыңарга чоң рахмат. Эгерде бирөөгө катуу тийсе капа болбогула. Силерге мен ден соолук, ийгилик каалайм. Мамлекетибиз өнүксүн, мыйзамдуулук орносун. Баарыбыз бир мушундай болуп мамлекеттин стабилдүүлүгүнө бүгүнкү оор акыбалда биргелешип өткөргөнгө аракет кылайлы. Рахмат. Рахмат. Анда эмесе кийинки сөз белгилүү мамлекеттик ишмер Кеңешбек Дүйшөбаев агайыбыз сөз суроодо. Келиңиз агай. Рахмат. Арбаңыздар, урматтуу мекендештер, даңктуу өзгөн жеринде жашаган биздин туугандарыбыз.
Мен генерал Дүшөбаев Кеңешбек Асанбекович, Бириккен демократиялык кыймылдын активдүү мүчөлөрүнүн биримин. Ушу сөзүмдүн башында биздин демократиялык кыймылдын атынан баардыгыңыздарга жалындуу салам айтып, биздин демократиялык кыймыл сиздердин талабыңыздарды толугу менен билет, толугу менен колдойбуз, сиздер менен акырына чейин күрөшөбүз деп айткым келет. Биз дагы мына замиринибиз баяны круглый стол өткөздүк эле. Ошол жерге бул маселелердин баарын талкуулаганбыз. Андан кийин жогорку кеңеште дагы мына биздин координаторубуз Абылов Макенбай экебиз да ошол жерден абдан маанилүү сөздөр менен сүйлөп, элди сиздердин үнүңүздөрдү, биздин талаптардын баарын жогорку кеңеште айтканбыз. Бирок тилекке каршы биздин үнүбүз угулбай ал жерде депутаттар өзүнүн каалаганын чечимин жогору жактын берген буйругун аткарганга жетишти деп. Ошондон кийинки күнү эле биз Бириккен демократиялык кыймыл билдирүү тараттык. Аны билсеңиздер керек. Биз элдин талабын толугу менен колдойбуз. Кемпир-Абад суусун суу сактагычын Өзбекстанга берүү токтотулсун. Буга чейинки сүйлөшүлгөн сүйлөшүүлөрдүн баарын жыйынтыгы жокко чыгарылсын деп талап койдук. Эгерде бийлик Кемпир-Абадка берүү биз үчүн ушунчалык маанилүү чечиш керек деп ошондой эле болбой эле сүйрөй берсе, анда эл чечсин деп референдумга чыксын деп койдук. Мына ал жөнүндө азыр Макенбай экебиз абдан жакшы сөздөрдү айтып кетти. Урматтуу туугандар, мына биздин абдан көптөгөн закондорубуз бар. Ошол закондорубуздун баары конституциянын негизинде кабыл алынган. Ушул суу сактагыч боюнча, үстүндөгү суу, астындагы жер боюнча дагы мына суу кодексинин 4-чү статьясы бар. Кыргызстандын суу байлыгы Кыргызстанга гана таандык, эч кимге берилбейт деп так жазылып турат 4-чү статьяда. Ошону азыркы бийлик аткарышы керек. Эгерде аткарбаса, бул конституцияны мыйзамдарды тебелеп тепсеп кабыл алгандык болот. Ошондуктан мына мыйзамдын чегинде иш жүргүзүшүбүздү биз талап кылышыбыз керек. Анан урматтуу туугандар, өзүңүздөр билесиздер, мына Кемпир-Абадтын тегерегинде союз мезгилден бери 53-60 жылдардан бери сөз жүрүп келе жатат. 65-75 жылдарда мына ортосунда талаш болуп, биздин ошол кездеги жетекчилерибиз канча жолу кат жасып, башка чечимдерди да чыгарышып, Өзбекстан талап кылса, Москвага дагы арызданышкан, бирок ошондо дагы Москванын бай басымына карабай өзбек туугандарыбыз ошону аткарбай келишкен. Алар акыр аягында Кемпир-Абадты алышыбыз керек деп абдан чоң аракеттерди жасаган. Өзүңүздөр билесиздер, мына биздин республикабызды кимдер башкарды? Турдакун Усубалиевич, Абсамат Масалиевич, Аскар Акаев, Курманбек Бакиев, Роза Исаковна Отунбаева, Алмазбек Атамбаев, Сооронбай Жээнбеков мына азыр эки дос башкарып атышат. Мен билген маалыматтарга караганда ошол мезгилде эле мына Кемпир-Абадты өзүнө алыш үчүн ачыкта көбүзгө да биздин чоң жетекчилигибизге Өзбекстан сунуштарды берип келишкен. $1 миллион 2 миллион доллардан $2 миллион долларга чейин кааласаңар ачык берели, кааласаңар жабык берели Кемпир-Абадты бизге бергиле деп. Албетте азыркы бийлик бирдеме алды деп мен айта албайм, менин ага эч кандай далилим жок. Бирок мыйзамдардын баарын тебелеп деп элдин үнүн укпай каалагандай чечим чыгартып келатканы албетте бизде чоң суроолорду жаратат, ойлондурат. Мына карап көрсөңүздөр, өзүнөн өзү суроо жаралат. Ушу Усубалиев, Масалиев, Акаев, Бакиев, Отунбаев, Атамбаев, Жээнбековдордун акылы, ой жүгүртүүсү, мамлекетчилдиги азыркылардан эмне кем болгонбу? Чоң күмөн. Ошондуктан азыркы бийлик элдин талабын терең ойлонуп, кабыл алып аткарганга милдеттүү деп эсептейм. Жакында эле өз сөздөрдүн биринде жана жогорку кеңеште дагы Камчыбек Ташиев айтты. Эгерде биз Кемпир-Абад суусун контролдоп, сууну чектеп койсок, өзбек туугандардын 2 миллион жери суарылбай калат экен. Ошондуктан ушул жерлерди беришибиз керек деп.
Eğer de biz de uşunçalık, manilü, süyleş oturgan rıçak dursa, ne yana kapatı berişip saldırışımız gereken de. Aşığın aytkan da, uşu, Kempiravat su saktağışının suusu, Fergana Dalinası'ndağı, Özbekistan'dın da, Kırgızistan'dın da, ekonomikasının, ayı çarvasının da, jügürüp jatkan kanı da yaitsam ben jağılışpayım. Oşo su saktağıç, oşo kanlı jügürüp jatkan jürek. Anan bugün kugünde biz kanti uşu jürek üstü suurup, başkalarına berip salabız. Anan giyin dağı, bu jerde urmattagan aksakaldarıbızdı aytıp atpaybı. Askerdik jolunda kalıp kalışı mümkün. Anan bol biz üçün abdan korkunuştuu dep. Albette korkunuştuu. Bırak oylanıp körüngüzdörçü. Eger de uşu su saktagıç jeri menen suusu menen dambanın jarımı eki kez Kırgızstandın kolunda bolsa kim daha kol salat? Açkıştı muarı bizde de. Oşol obyekt damba биздин колубузда турса кантип колсолор? Колсолбойт, андан бирок туугандар келгиле, сүйлөшөлү, жакшылык менен, ынтымак менен, бир тобондук менен чечели деп келет да. Анан урматтуу туугандар, дагы мына жана Акылбек тууганыбыз Айтбаев айтып кетти, картадан көргөзүп туруп. Эгерде Өзбекстанга бериле турган болсо, суусактагычтын үстү 900-cü garnizon telga çeyin Özbekistan götürdü. An başında jigitler görgüsüp ketpedi buna. Tege kızıltuu sayılıp durgan yer tuular. 900-cü garnizon tel eken. Em karap körbeyisiler bu. Suu kaysı yenge çıkat Özbekistan'ın granizası kaysı jerge gelet. Anda uşul biz turgan yerdin bu arada bugün Kırgızstandık erteng Özbekistandık olup kalıp atpayı. An urmattuu tuugandar. Ar bir mamleket özün mıyzamın sıylay. Suusak takışlar, büt dünyasında bağdık memleketlerde asoba ahraniyayımı, gasularsızlığını, asoba vaznesi obyektif sanalar. Anan alardın saktalışı, korkuluşu, alardın zakondorunun atkarlar. Anniyetten Özbek tuğandar, özlerinin zakonun negizinde, uçul yerden bağırın tozu olsa, güvenle dayalar. Sizin tosmamının tosuğu, tankalardan gelip koyu, karlağandı, tosu olup da. Anan kim girerler dayaka? Anan ay tuğandar bir tip sülüşmedik dese, sülüşmedik böyle de ayçak ayçattılar. Ay bizim zakonları boyunca mom da. Sizler özün ördüğünüz zakonlar benim yaşayla, biz özünüzün zakon benim yaşayız deyip de. O sonunda anan gibingeri girip balık karmaysalar, gibingeri mi alınlar su arası. Eğer de çıtırmağını zım tükerek böyle tosup çıtasa, girgen derdi bağırını atıp başlasa. Anday başımızdan ötpeli böyle. Albette Mezuev, buna cumşak, ablan inteligentü, diplomatikini, sayasatı, cürgüzüm, cakşişlerdi, cazavatan. Ага чейин ки Ислам Каримов дагы мамлекетчил, өзүнүн мамлекети дегенде ичкен суусун ашын тыштаган адам эмес беле. Өзүнүн мамлекеттен коргош үчүн гана эмнелерге гана барган жок. А Мирзиёевден кийин Загир Каримов келет дегенге ким кепилдик бере албайт? Ким кепилдик берет? Эл ошондой мамлекетчил катуу бир жезекчигесе тозот деп барын. Ошондо анан айлабыз кандай болуп калат? Анан кийин ошондо кол койгон жанагы соглашениялардын баары жокко чыгып калса эмне болот? Алар аткарбай койсо. Союз мезгилинен бери 53-60 жылдан бери өзлөрүнө алган милдеттенмелерин аткарбай келатышпайбы? Ошондо Москванын назымы менен Советтер Союзунун компартиясы менен басымы менен аткарбаган туугандарыбыз эми эгемендик мезгилинде биздин сөздү угаттап ким кепилдик бере алат? Чоң суроо да. Ошондуктан бүтүп атам. Урматтуу туугандар, мына канча жолу биз чыккан агыбызды иштедик. Каркыраа боюнча болобу, үзөңгү угуш болобу, азыркы Баткенде окуя болуп аткан нерселер. Баткен боюнча мурун ушундай оор кырдаалга жеткен эмес да. Акыркы 30 жылдын ичинде качан ушундай согуш болду эле? Акыркы 2 жылда эле болуп атпайбы? Анан кийин эч качан чыр чатакты жаратпаган Кемпиравад суусактагыч аркылуу өткөн чек ара качан талаш болуп келди эле? Акыркы 2 жылда болуп атпайбы? Ошондуктан урматтуу туугандар, кыргыздын суусун жыкпайлы, намысыбызды колго алалы, өзүбүздүн ар бир сантиметр жериш үчүн күрөшөлү. Азыркы бийлик айтып атат, 1 сантиметр берген жокпуз дейт да, ошол эле мезгилде айтып атат, 4485 гектар жерди берип салдык деп. Ошол кантип болсун? Ошондуктан урматтуу туугандар, намысты колго алалы дагы акырына чейин бирге бололу, жеңишке жетели. Рахмат. Рахмат чоң.
Урматтуу элдик жыйынын катышуучулары, азыр мындан аркы сөздөрдү бир аз кыска болот, жаштар сүйлөйт, жаштардын арасындагы белгилүү саясатка аттанган эр азамат уулдарыбыз бар, бийликтин эчээн запкысын көргөндөр бар, анын астында бир акын агабыз сөз сурап атат, Болот Назаров деген акын ага келген экен. Сураныч деп атат, ошол суранычын аткарып коелу. Келиңиз Болот акын. Болот акын келгенге чейин даярданып. Альтернативдүү коомдук курултайды өткөрүү боюнча дебилгечи топтун төрагасы, Талас облусунун экс-губернатору Айбек мырзага сөз, келиңиз. Ардаңыздар, ардактуу кыргыз элим, Манас атанын урпактары, мына жергиликтүү туугандар, сиздерге мен башымды ийип таазим этем. Мына өзгөчө бул жерде Ханикей деген кызыбыз турат. Кечээ ошону милициялар камап келгенде каңырыгым түтөдү. Кысай калдай болгон кызыбыздарды камаган бул акмакчылык. Чыркырап камар дегенде мен эле жүрөгүм ызылдады да. Анан мен кыргызда бир жакшы сөз бар. Бир уйдун мүйүзү сынса дейт, миң уйдун мүйүзү зыркырайт дейт. Мен ошол жүрөгүм зыркырап келе отурат. Каным кайнап келе отурат. Өзүм мен Таластын тургуну болом. Бул ата бабалардын жери, эң ыйык, будан ыйык эч нерсе жок. Бул жерге биздин кан жаныбыз сиңип, бабалар ушул үчүн канча деген өмүрлөр кыйылган, канча деген тарды көргөн. Ошол ыйык жерге ар бир кыргыз баласы өзүнүн пикирин билдириш керек. Башын катып алып же нары талтайбай бийликке же апайсага талтайбай конкретно айтыш керек. Көп сөз кылып кереги жок. Колдойм же колдобойм деп эле. Ошондуктан мен оюмча бул жерде жергиликтүү эл жалпы кыргыз элинин колдоосун күтүп отурат. Мен жанагы биз ошол жети облустан жаштар бириккенбиз. Бишкекте ноябрь айында бийликтин курултайына альтернативдүү коомдук курултай өткөрөбүз. Анткени республикалык деңгээлде, анткени конституцияда курултайды бийлик өткөрбөйт. Бул курултай коомдук өкүлчүлүктүү жыйын деп. Муну коом эл өткөрүш керек. Мына бүгүн кандай жогорку деңгээлде уюштуруп отурат. Ошол курултайдын күн тартибинде 5 маселе бар. Биринчи ушул чек ара маселеси, мына атайын коомдук комиссия түзүлгөн. Мына бизде Айдамбек Акматов мырза бар. Күнтөр боюнча комиссия түзүлгөн. Саясий куугунтук, сөз эркиндиги эң негизгиси бул бийликтин 2 жылдык ишине баа бериш керек. Канааттандырарлык же канааттандырарлык эмес деп. Ошол күн тартибинде ушу 5 маселе бар. Ошол курултайга мен сиздердин баарыңыздарды чакырам. Бул жерден резолюция киргизип коюңуздар сунуштам. Делегаттарды киргизиңиздер. Жалпы эл чечиш керек бул чек ара, кен байлык маселелерин. Ошондуктан мен жеке ошол топтун атынан позициям бул Кемпирабад кыргыз мамлекетинин жери, кыргыз элдин жери эч кандай Өзбекстан мамлекетине берилбеш керек. Бул Кыргызстанда ата бабалар түбөлүк алып келип түбөлүк калыш керек бул. Ошондуктан сиздерди ошо курултайга чакырам, демилгеч топко кириңиздер. Муну биз Кудайым буюрса жалпы республикалык курултайда дагы сиздерди күтүп ошол жерден ушул чек ара маселесин көтөрөбүз. Көңүл бурулганыңыздарга чоң рахмат. Азыркы сөз баарыңыздардын сүймөнчүктүү уулуна айланып элдин уулу аталып, бирок тилекке каршы Аллахтын чакыруусу менен аркы дүйнө сапар алган белгилүү акын Элмирбек Иманалиевдин Кыргызстанда ошол акыйкаттын жарчысы катары комузунда айтып жүргөн акындын шагирттеринин бири Болот Назаров деген жигитибиз келип отурат. Келиңиз Болот Назаров. Алтын деп айтат алтындыңы, бұл алтындан қымбат қалқымбы. Хан теңірдім бойынан сағынып келдім жалпыңды. Кемпір ауатты бербеген менің кемеге барсыңбы. Бағы сөт бірок кен өспөйт, елім ел өсөт бірок жер өспөйт.
Gece karıştay cerdi bir bögü, kan tökküm babam bir gezdi. Kan menen gelgen cerlerde kayıştay satıp bul gezdi. Kakendir batır bul geçti. Terdiktey cerdi bir bögü, elim ter tökküm babam bir gezdi. Termenen gelgen cerlerde terdey satıp bul geçti. Taş battar batır bul geçti. E gömülge toy boy bir nerse, görkte de koşol jarattan görkümdü cerdi bir berse. Görkte bal kırgız cerdi de gödüngü candı bir nerse. Hal kölmemez köz jaş bolbosun oy, elim gök jaldar tökkün bir gezde. Gece kuyulgutup hangaydı, kun bulup jürdük bir gezde. Kul kundular ayınan kul bulup jürbüz bul gezde. Saltanat kurup düynögö sak bulup jürdük bir gezde. Samsalap bükül düynögö salpayak bulduk bul gezde. Men üç süro menen geldilem, elim altan cerdi bergiçe, artındı versen kandaysın. Bul öz önündü bergiçe, özündü versen kandaysın. Kök kölmündü bergiçe, köçüğün versen kandaysın. Erteden beri uktukko, eçen geptin türmögün. Ел шайлагандар үндөдүң, эме кудай шайлаганы сүйлөсүн. Айланайын калың жүрт, кары жашың барың ук. Ээ бул жер деген жерди билесиң, эл деген элди билесиң. Бирок көз алдыңда мекенди көмүп кантеп жүрөсүң. Bulutlar göçkün toğlurdu, dümök törü kalgandır. Bulutlar öpkün zoğlurdu, elim süröt törü kalgandır. Buğa çeyim babandın, butun diyen cerlerden ey, elim cürök törü kalgandır. Eme kol çapkandarga rahmat, kol çap tursan kalın el kozgolu verem bulaktap. Mına kempir avat kemengir el tursun mında rastap. Sun sayasın köngül jok, su bol bosu ömür jok. Kançalar jüret al bizde, karını tok kaygı jok. Ырай там бүгүн шаттанам, силердей батырларды көргөндө ырдоодондагы аткарам. Мен болоюн мекеним, өзүңөрдү даңктаган. Өзгөчөң элден улутман, өзгөндүн элин мактабаймый. Өзгөнүм барго мактанат. Халеме ak müngün ele baylığım, han tartıp cirdim baydığım. Askarlı ala toğlur da astında turat kaygının. Beş cem kordu bakam dep, beleke vere veresin beşte cirdim bardığın. Hay köldüm ne sensin urpağa, gör almay koydum tardığın. Eme kaşınar da kalın el, hazır ırdasam dili jaraşat, ıylasam dili jaraşat. Uşul ırkınan getip baykasam ıdırat, kırgız baratat. Babalarım aykanday bu düğünü de ne garip,
Bölüp bölüp cer salttan bödönü dey el garıp Uluğun oyçul ol boğun uvara tartkan el garıp Kağılayın kalın jürt Uşşerde turgan çoğunot Aksakalın jay kalkan Asta süylüp dar kaytkan Bojurap süylüp bürskülüp Boşo boyu uzun makamdan Salttuğarın atangan Atalarım gelip tırı Uşunday jakşın işterge Uşun aksakaldarım şerikte Uğuldum bakkan baldarın gelinge bergen jardamın Al oyunu soğuş oyunu unutup kalgan karganın Geliptir enelleri biz kağılayın eneler Kalaksız kayık biz bolsok enelerim kemelere E cerin soktu ocağınan can adamga cuutpay Şüntüp jakındap mında gelebere Azır sayranduğun asıl cerimdin satılganınan kalgana Korugun komşu jıldırıp Koğuttu turat aldağa Bir öt almay kaluda Ar ötüp ketken maldağa Çegara dağı el ettin Çekesi jılıyt kaydağa Taş doğdu üyün turağın Tavalvay göbü aylana Birindep eli baratsa Bizdikiler caydara İti vayman sap korbunu Attin izdeştecek e paydanı ki Kuvaldar mınday gip kılat Ciyin tıkta dep turat E görkömdü gökmaysan bul jerge Men körünsöm dep kelbedim Gök gölmöndün canına kömülsöm dep kelgemen Sebebe Tok joğotkon el gördüm Birok tok çodağı görbögün To joğotkon el gördüm Altı han eki doğru gördüm Altaçan eki jol gördüm Eee kaptağan kalın sel gördüm Kalıstıktı tuğandarı Karaylap kaydan ten gördüm Kempir avattın ayınan ay Geyip bir turgan el gördüm Aylan ayın kalın el Asmanda tiygen jılu gün Sen andan dağı jarıksın Atalar aytıp gettile Alardan dağı anıksın Bürölür adaşıp jürgün gezinde Taperçü ağa bağıtsın Çok rahmat barına Çoğulup jiyin salıpsın Turmuştun jügün artıpsın Aba arabasın tartıpsın Hazır sandağan kırgız turbay ba Sanın emes men üçün oy Uşunday sapatın menen artıksın Uşun su boyunda torulgun Suunu boylup çoğuygun Bunan aksakallarım ol turat Alarganday oy kurat Baldar gelip temes be Babalardan jol surap Bülök bülök söz aytsa Bular bökse jerde toldurat Ey kaçan kırgız suşun tip Kaldın elen oy surap Geçe tilimdi bilbesel bolsa Tilim menen gelsin de Tilimdi bilbesel bolsa Tilmeşin canda gelsin de Dedin elen er kırgız Debeye kansın şer kırgız Bugünkü geste bayakasan Artınandan artı jok Şeksiz eken bula alam Aldınandan aldı jok Eksiz eken bula alam Tegerenip termelgen Tengir jalgap tengdelgen Şeksiz eken bula alam Bir karasam bal buldap Durdu gözün ne için Bir karasam bülbül döp Sürdü gözün ne için Geçe biçikler geçilip Dansalarda bilinip Dağaza bolsak bir gezide Dar eksiz eldep çiğilip Damuvas eldep bilinip Dangese bolduk bu gezide
kağılayın kalın jurt, menin gönüme toy boyt birinlerse. Akın bolup getken son, hakikattın aytayın. Aldın arga mengeli vay taber beyim ay sayın. Kırgızda mınday gep kalat. Ke jerine tüspöl çöp çıkat, eline tüspöl bek çıkat. Geçe bazarlık alıp şayludun, bazar kondurdun elçilik. Kıltıydı akça bergenderi, kılçuday bizge kençilik. Korrupsiya kılsak özübüz, kayaktan bizge pençilik. Satılıp cürüp özübüz, say sayladık pentidik. Bilimsizlerdi bir kılganı, elim bizde da tonu gençilik. Tolu gel mınday oyrun buz. Gede toyup kalsa kursağım. Tol ordu dağı bileke. Berip dele koygun buz. Biz kaçandı yargan buz ongun buz. Kıylale ulu joldun buz. Geçeyle 90 songo satılıp. Barımız toktun arzan bulgun buz. Geçe cerimele cerimde cerge gettin elmirbek. Elimelen elimde ve elden gettin elmirbek. Oşodun varın surasan, yemikemden gel atkan. Eşen akın el aytkan, aylanayın akkan su. Aldını gözde şaşkan su, ayağlandı bakkan su. Akındar aysa dastan su, özüme oşol gelgende. Su degen baylık emes be, suunu dağı bizderge. Berçü var mı kengeşşö, alar menem var beken. Terezesi teneşşö, demin akın bulup kalgan son. Aldın arda kalın jört, ümölü bulut emes be. Ünküyüp tursan akının, dümölü bulut emes be. 30 yıldan ber karay, on top gelse bir bulgır kız. 30 akın biri gip, dümölü bulut emes be. Mına tolorumdu karaca, bu tolor kimdin kanata, tosak maygırgız adata, cerlerimdi karaca, bu cerler kimdin cannata, uşunday cerdi beleke, bir çülör var mı sarasa, oşolur bekim bilmeymin, uşun orgırgızdın danasa. Emin aylanayın apalar, ol turatmında atalar. Aşırat bolso geçkile, azayıp bizde katalar. Barın ardı danktagan, barın dıngırdap şaktagan. Aylanayın tuğandar, men buluyun danktagan. Men özgündün elim mahtavayım, özgün el bargo mahtanam. Özüm örgü tuğandar, bahtanaydı kalaymın. Şartı menen cer bolsun, şakbana aydı kalaymın. Çokusuna çıktına çoğulgan bakıt tanaydın. Bu çulu çulu ceremez oy, çuçkak cerin geçse de çırıldaganda caraymın.